Жыл сайын салтка айланган Агро Экспо 2022 айыл чарба көргөзмөсү Ош улуттук драма театрында башталды. 18-жолу өтүп жаткан иш чара 2 күнгө созулат. Жарманкеге айыл чарба техникалары, өсүмдүктөрдү коргоо каражаттары жана жер семирткичтер, мал чарбасы үчүн продукциялар, көчөттөр алып чыгылып, арзан баада сатылууда. Жарманке жылда өтүп келет бизде. Быйыл белгилей турган нерсе, бизде өзү тест центр быйыл биринчи жолу өткөзүп атат. Анткени мына компаниялардын баардыгы жылда келип катышып жүрүшкөн. Биздин түштүктө ушу Баткен, Жалал Абад областтарында Ош областы менен биргеликте ушу жылда ушу 2 күндүк, 3 күндүк жармаркелер өтөт. Дыйкандарыбыз ар дайым келип, бул жерден өзүнө керектүү, тиешелүү үрөндөрдү, гербицидтерди, ошондой эле органикалык удобрениелерди, техникаларды, ошол эле убакта баягы сандан сапатка өтүү боюнча малдар боюнча дагы информациялар берилип атат. Эмне кааласаң, ушу өсүмдүктү өстүргөнгө баардык дары дармек бар экен да. Жаздын алында мына курт кумурскага карап Факчо деген эме бар экен, ошону алдым. Барып азыр чачыш керек экен эмеге, бак дараккачы. Курт кумурскаларды, ну, сактайт экен да алманы. Биз мал чарбачылыгы менен алектенебиз. Ошон үчүн жөнөкөй гана тоюттар үчүн жанагы арпа уруктарды, эспарцет уруктарын издеп келдик эле да. Эми ошолор кандай экен десек, ушу жакшы эле. Эми мал чарбасына дагы баардык дары дармектер, дарылоо боюнча баардык немелер бар экен, ошолорду алып атабыз, малдардын сапаттуулугун арттыруу боюнча. Көргөзмөгө республиканын аймагынан 40тан ашык компания катышты. Арасында Гумат KG ата мекендик өндүрүш компаниясынын продукцияларына кызыккандар көп болду. Мындагы жер семирткичтер айыл чарба өсүмдүктөрүнүн баардык түрлөрүндөгү негизги жер кыртыш климатикалык шарттарда колдонулат. Бул, мисалы, эмне максатта берет? Бул жердин жакшы кыртышын оңдогонго жардам берет, жакшы зеленый масса бергенге жардам берет, түшүмдү жакшы арбытканга жардам берет. Бул, мисалы, көп дыйкандар алышат бизде бул жакта, Ошто да өзүбүздүн немелерибиз бар, аптекаларда бизден алышат жылдагы. Ушу ар бир өсүмдүккө өзүнүн норма расходосу болот. Иш чарада көргөзмөнүн катышуучулары жана коноктору келишимдерди түзүү, сатып алуу сатуу боюнча ийгиликтүү келишимдерди түзө алышат. Мындан тышкары, алар айыл чарбасындагы инновациялар, климаттын өзгөрүшү жана ресурстарды сарамжалдуу пайдалануу боюнча актуалдуу маалыматтарды, ошондой эле киреше алып келүүчү айыл чарба иштерин жүргүзүүнүн негизги факторлору боюнча кеңештерди алышууда. Жыйында мен азыр айыл чарбаны өнүктүрүү доктринасында айтып берем. Анан кандай биздин ар бир дыйкан өзүнүн там 1 гектар жер болобу, жарым гектар жер болобу, ошол кичинекей жерде максималдуу өзүн өзүн мындай бай болуп өнүгүп кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар деген жөнүндө айтып берем да. Көбүнчө, тилекке каршы, мына 1 гектарда арпа, буудай там же беде отургузуп койгону менен алар өзүн өзүн мындай бага албай калып атат да. Ошол үчүн биз муну өзгөртүп, ушу 1 гектардан миллион деген акчаларды таба турган багыттарды көрсөтүп берейин деп атам. Агро Экспо айыл чарба көргөзмөсү коронавирус пандемиясына чейин Борбордук Азия, Орусия, Европа өлкөлөрүнөн келишкен компаниялардын, айыл чарба кайра иштетүү боюнча мекеме, уюмдардын катышуусу менен өтчү. Эпидемиологиялык кырдаалдан улам 2020-жылы бул иш чара уюштурулган эмес. 2 жылдан бери жарманке Кыргызстандагы ишкерлердин гана катышуусунда өтүүдө. Анда бүгүн программа. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош шаары.